Достор, бүгүн финал. Финалга Торнадо командасынын чемпион болушуна бүгүнкү күндө бүткүл Кыргызстан ишенет. Жада калса, бүгүн биздин чемпион болушубузду биздин атаандаш командалар дагы каалайт. Туурабы? Алла ыраазы болсун. Рахмат. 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 Бара бергиле. Башыңарга салсын. Бара бергиле. Дастан, кайт! Привет, мальчики! Көңүл буруңуздар, көңүл буруңуздар! Москва шаарында эмгектенип жаткан мекендештер, сиздер үчүн врач-стоматолог Бегалиев Максатбек Эсеналиевич стоматологиянын бардык кызматтарын көрсөтөт. Сиздерге ыңгайлуу баада тиш ооруларын сапаттуу дарылоо жана тиш салуу, лечение, реставрация, удаление зубов, гигиеническая чистка, брекеттин бардык түрү, протезирование, металлокерамика, цирконий, имплантация. Бизде консультация жана рентген акысыз. Дарегибиз: метро Дубровка, улица Шарика Подшипниковская, 40. Дем алышсыз 9дан кечки 9га чейин. Кененирээк маалымат үчүн телефон 8 999 555 84 77. Эй, не форма, не образ, не олай болгонсуң, эй? Ну, я так подумала. Чё подумала? Вот, чемпион болушкачы. Эй. Силерде вообще шанс жок экен да. Ушунча жылдан бери бербеген аз берет дейсиңерби? А? Анан? Мына кыздарда шанс бар экен. Тем более, Кадыр Жарматов эркектер менен Дубайга барган жакшыбы? Мененби? Кадыр байке аякта шейхтей жүрөт го, алтыта кыз менен. Нормально, а? Ошондо эмне болуп атат? Жок, мен жигиттерге кайрылган чыктым. Балдаргабы? Эркектерге. Давай, кайрыл. Урматтуу эркектер. Каяктагы урматтуу, урматсыз эркектер. Тормоздар. Мошенниктер. Ручниктер. Эмнеге силер телефон менен сүйлөшүп атканда, жолукканда мындай кылып берем, тигиндей кылып берем, боздотуп берем дейсиңер дагы, келгенде мышыктан дагы жогуш болуп мяу деп отуруп каласыңар? Эй, эркектер, адамды үмүттөндүргөн жаман. Кайрылууң бүттүбү? Жок, кыздарга кайрылуум бар. Кайрыл, давай. Алтындарым, сосышкаларым, такая красивая, умная, женская солидарность катары мен силерге бир нерсе айтам азыр. Жигитиңер паркка чакырса, баргыла. Тамак жеген чакырса, баргыла. Ресторанга чакырса, баргыла. Анан концертке чакырса, баргыла. Бир гана жерге барбагыла, алтындарым, сураныч. Антикиного барбагылачы. Жок, барсаңар баргыла. Камерасы жок жерге баргыла. Эй, эмне болуп атасыңар, эй? Бүгүн финал, финалда калыстардын курамында жаңы жүздөр келип отурат, эй. Карагылачы, мына финалда Гүлжигит Сатыбеков агабыз келиптир, эй. Ушу Гүлжигит ага десең, эстеп кетип атпаймынбы. Ушул Гүлжигит агабыздын эле ырларын угуп эле чоңоюп атып, туура жигиттер. Ооба да. Мага Гүлжигит аганын новый өлө өлө. Сүйгөн кызым жылаңач эле. Ыр жазсаң. Эй, ыр десеңер да, мына калыстардын аттарын аралаштырып туруп ыр жазса болот экен. Ай, анда менде бирөө бар. Эй. Карап тур. Эшикке чыкты Нурлан Насип кызыл өтүк кийген. Андай болсо менде деле ыр бар. Эй. Красивая, симпатичная Айгерим Расул кызына бар. Айгерим Расул кызына? Айгерим эжеге любой нерсе жарашат го. Ооба. Анын ыры Айгерим тоолордун мекени. Hey! Тунук суулары ток. Жигиттер, эмне болуп атасыңар? Карагыла, калыстар тобунда жаңы жүздөр, дагы бир жаңы жүз, Султан Садыралиев келип турбайбы? Ушундай жөнөкөй жигит, сендей кызга ашык болуп. А, жөнөкөй жигит. Муну вообще жөнөкөй жигит эмес. Буларыңар кызжан да. Кой. Кандай кызжан? Бабник бул. Кой. Бабник деп, эртең эфирди жеңем көрүп калып капа болбосун. Ошо жеңең айтты да мага бабник деп. Факт барбы? Факт бар. Кана? Доказать этем. Көрүңүздөр. Анан аябай, орусча айтканда бабник болчу, ушундай, кызжандуу болчу да, анан кийин. Жөнөкөй жигит, жөнөкөй жигит деп, жөнөкөй болуп иш кылат экенсиз. Если что, если что, мени абайлагыла. Не то карап атат. Жөнөкөй жигит. Жигиттер, мындай кылайлы. Бүгүн Калысарды капа кылып албайлы. Бүгүн чемпион болуш үчүн Калысар тобуну колго алышыбыз керек. Тупа туура. Калганын билбейм, мына Самат Эркинбековди колго алсак жетет. Неге? Каяктан болот билесиңби, Самат? Бишкектен? Жеңем каяктан болот? Баткенден? Аха, Баткенден. Жездем. Жезде, жездем, жезде нужен везде, особенно кубок керек кезде. Бул давно колго алып койгонбуз уже. Койчу. Ооба, азыр сизге бир видео обращение бар. Ошондон кийин колдо экениңизди билип каласыз. Көрүңүз. Жеңемден кайрылуу. Ооба, жеңемден кайрылуу. Самат, бүгүн мен укаларым выступать этип атыптыр. Өзүң карап кой, э? Рахмат. Мен ойлойм. Эжемдин сөзүн эки кылбасаңыз керек. Не? Балдар урушпагылачы. И так деле жүрөктөрүм сыгылып атат мени. Эй, жүрөгүң сыгылса не тактың анан? Мен полный окшосун дедим эле да. Эй, жигиттер, мындайыңар болбойт. Бүгүн финал. Бизге мындай серьезный нерселер керек. Түшүнсөңөр? Бизде серьезный тамаша бар анда, э? Барбы? Ооба. Көрсөткүлө. Элестетиңиздер, биздин өлкө башчыбыз Садыр Нуркожоевич Ак үйдө Камчыбек Ташиев менен. Камчыбек? Оу. Мындай зеригип атам да. Не, каматып берейинби бирөөнү? Жок. Анчалык эмес, мындай бир аз көңүл ачып, мындай маанайды көтөрүп отурбайлыбы? Көңүл ачып, маанайды көтөрүп, 25 жыл дегенде Кыргызстан тарыхында жаңылануу, 25 жыл күткөн нерсе, Баткен чек арасы чечилди. Неге маанай көтөрүлбөйт? Туура. Чек ара чечилди. Туура, Баткендин урматына. Ооба. Айка. Ау. Бизге чай алып келчи. Чай? Хорошо. Чай келсин, чай ичип отурайлы. Чай, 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 чай. Токта. Чай. Мен сага чай дедимби? Кофе алып кел дедим го. Чай дедиңиз го. Кофе дедим мен сага. Чай дедим. Каматып берейинби? Кофе, кофе, кофе. Эй, жигиттер, мени кечирип койгула го. Азыркы учурда мындай өлкө башчылары менен мындай болбойт, жигиттер. Тамаша анан. Не болбойт? Бизге шоу керек, шоу. Шоу жетпей атат. Менде бар шоу. Барбы? Жин элдердин көзүнчө шоу кылам азыр. Койчу. Этчи? Кана? Мына азыр Кадыр аканын, мына Кадыр байкенин космоско учурам азыр. Космос? Кадыр аке, чыгың бияка. Чыгың, колду жайың. Калкың. Бир, мына чоң эле киши ишенип атат. Шоунун ити бар менде. Шоунун шоу бар. Кыргыз КВНинде боло элек шоу көрсөтөм силерге. Ошолду көргөндө адамдар, мынча шоу, вообще жинди шоу го, шоунун шоу ушу экен дейт азыр. Көрсөңөр, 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 көрсөңөр да ушул шоуну кылабыз. Команда үчүн, намыс үчүн, Баткен үчүн мен даярмын. Кой, Дастан. Кой. Болбойт. Бизге жарашпайт мындай нерселер. Болбойт, Дас. Болбойт. Калыстар тобунда желающийлер жокпу, Султан ака? Самат, Нурлан ака, пожалуйста, сразу өтүп кетет, көз жумас. Дастан, менен деле сурап кое бер. Сиз макул деп берсеңизчи. Баткен үчүн мен даярмын. Бирок пешенемден. Каяктан болбосун мен нааразымын да. Короче, баштап тургула. Баштап кеттик. Шоу кылып келеличи, ака, токтоңуз. Рахмат. Урматтуу достор, элестетиңиздер, биздин алгачкы тамаша фантазиянын жандыралы азыркы учурда калыстар тобу сонун болуп столчиктерде олтурат. Мына ушул калыстардын столдору тилге кирип сүйлөшүп калса кандай болот? Бүгүн концерт сонун болуп атат, а? Концерт жакшы. Жыргал, мага эч ким отурган жок. Жыргап атам го. Эмнеге? Эч ким отурган жок. Отурат го. Ким отурат? Самат отурат го. А, үстүмдө Самат барбы? Ооба. Жок, жеңил болду. Жана оюн десеңер, мен дагы тийишип, оюндун алдынан бир мыгымды чыгарып койдум да. Анан? Сапар отуруп алды. Сапарга баары бир го. Ооба. Кыймылдабасын деп. Өмүр бою көтөрүп өтүп кеткенге ыраазымын го. Койсоң, вообще турбасың ба? Сен кимсиң солсуң? Айгерим эжени. Неге мен столдук тагдырым ушунча татаал? О, Кудай, мен ушундай азапка жасадың беле? Сен кимди столсуң? Икрамды. Отурса отурсунчу, айткылачы кыймылдабасынчы дейт. Рахмат, алдыга жылалы. Биздин кийинки тамаша кайрадан фантазияны жандырабыз. Калыстар тобунун иттери сүйлөшүп калса кандай болот? Сен баягы Саматтын ити окшойсуң, а? Каяктан билдиң? Арыксың да, же өзү жебейт, сага жедирбейт. Ошондой, вообще жымот да бул. Сөөктөр кытат мына жакта. Мен Айгерим эженин итимин го. Айгерим итисиңби? Күчтү, күчтү, жакшы. Сен Икрамдын ити окшойсуң, а? Мен баягы стол суу бергилечи, көз ачышып кетти. Рахмат. Урматтуу туугандар, элестетиңиздер, үй бүлөдө болгон окуя. Эй, жан. Көптөн бери бир нерсени сурайын деп сурай албай жүрөм. Сурай берейинби? Дой, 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 дой. Эй, жан. Мен эмне, семирип кетипминби? Жок, жаным, сен семирген эмес, сен оп-оруксуң. Такой фигураң дың. Эй, эркекче сүйлөсөң? Эркек семирип кетипминби? Жок, сен арыксың, жаным. Мен семирип кеттим, а, бир болсо, а? Жок, кыз маалымдагыдайсың. Карачы, ойбай. Сен акыркы күндөрү мага көңүл бурбай калдың. Мен семирип кеткен окшойм, а? Жок, жаным, мен полный вниманиям сага, жаным. А, еще мен полныймынбы? Мен сага еще полный болуп калыпмын да, а? Жок, сен ошон үчүн көңүл бурбай атыпсың да мага, а? Жок, сен сөзүмдү толук укчу, пожалуйста. А, еще мен толукмунбу? Жок. Толук болуп калыпмын да мен сага. Жок, жаным, мындай оор бастырыктуу болчу. А, мен сага вообще оормунбу? Оормунбу сага? Жок, мындай салмактуу сөздөр сүйлөчү, пожалуйста. Салмак демечи мага. Арыксың, эй. Сен акыркы күндөрү мени сүйбөй калдың. Сүйөм. Мага көңүл бурбай калдың. Мен семирип кеттим да. Жок, жаным, сен арыксың, жаным, карачы мага. Ойбой, жан. Арыкмынбы? Көтөрчү. Арыксың да, жаным, эмне кыласың? Көтөр дейм. Мен кыз жигит маалымдан ары бери кылып таштайт элең го, тирик. Азыр эле ары бери кылам азыр, а? Көтөр. Жок, негизи ким айтты дейм да сага ушунучу? Эй, нефти кашатпай көтөр. Кел, жаным, кел, жаным. Анан кете өзүм. Кандай болуп атат? Зор. Өмүр бою көтөрүп өтөсүңбү? Өмүр бою көтөрүп. Давай, айда. Опа, бисмиллахиррахманиррахим. Өзүң сакта. Ата, мен апамды семиз кылып көтөрүп алдыңыз? Урматтуу достор, Торнадо командасы 12 жыл сахнада, буйруса бүгүн биз коштошкон турабыз. Жигиттер, бүгүн биздин соңку оюнубуз болгонуга байланыштуу бир мындай силер менен кеңешчү маселе бар да. Мисалы, Кадыр Жарматов агабыз бизге канчадан бери агалык дагы кылды, аталык дагы кылды. Мына ушул Кадыр агабызга ыраазычылык билдирип, ушул бешөөбүз беригип ортодо акча чогултуп, Кадыр агабызга Дубайга путевка алып бербейлиби? О, каяка? Дубайга. Жок, эми өзүбүз акыркы оюн болуп атат, туурабы? Ооба. 12 жыл ушинтип чогулуп жүрдүк. Бизди аталык кылды деп атасың өзүң, туурабы? Ооба. Атага атадай сыйлап туруп, умрага белек берели. Умра? Умра дагы жакшы вариант. Умра. Умрага берсек. Каяка? Умрага. Атаңа умрага белек берген Кадырга бересиңерби? Торнадо, чоң рахмат!